Программаны эмес байпакты талкуулаган заман. Социалдык түйүндөрдө парламенттик шайлоого аттанган Бирбол партиясынын тизмесиндеги Жомарт Жолдошевтин байпагы талкууга алынып, интернет колдонуучуларынын арасында аргандай пикир жаратты. 17 августта Бирбол саясий партиясынын 9-чу кезексиз съезди өткөн. Жыйында тартылган сүрөттөрдүн ичинен Жомарт Жолдошевтин элдикинен өзгөчөлөнгөн байпагы бүгүнкү күндө талкууга жем таштады. Илим Карыпбеков, байпагың туура эмес экен деп башка көзгө чапкылап кууп чыгалы өлкөдөн. Кыргызбыз го, баары эле түшүнүк менен кабыл алат, көрө албасыбызды. Эльвира Козубекова, Трюдодон эмнебиз кем экен? Миржан Балыбаев, байпакты дагы бийликтин дагы өз убагында алмаштырып туруу керек. Фархат Бекманбетов, мындан ары наскилер хит болот же ит болот. Авламбек Жумабаев, байпактын башы туюк, түбү жок, уурулуктуу сары майдан качкан байпакчандар токтоталат болду экен. Кудрет Тайчабаров, байпак эмес башына карагыла. Ошончо тема турса ушул наскиге көңүл бурдуңар да, айла жок токтоло кетейин. Өнүккөн өлкөнүн премьер-министри кийип отурат. Бул моданын ушундай бир багыты, ушундай стиль. Жомарт Жолдошев Лондондо окуган адам катары Европанын стилинде кийинип барыптыр. Бул балким атайын саясий тактикадыр. Себеби шымы көтөрүлүп байпагы фиксировать этилип калса, эл ошону сындап, тааныбагандар бул ким эле деп изилдеп, аты коомчулукка тарап кетер деген политтехнологдордун аракетидир. Кантсе да кийинүү боюнча цивилизацияны алып келип жаткан жоке депутат болсо мыйзам жагынан да эл аралык деңгээлге алып чыгат деген ойдомун. Кыргызстанда эл аралык деңгээлде юридикалык иштерди алып барган саналуу юристтердин бири. Эгер Шыкмаматов тизмеге кошулбаганда Жолдошев тизмеде биринчи болуп бармак. Жомарт Жолдошев ким экенин билбегендер, Салам Нью-Йорк тасмасын көрсөңөр, башкы каармандын тагдыры Жомарт Жолдошевтин өмүр баянынан алынган. Мен бул адамды жакындан тааныган үчүн чоңойгондо Мыктыбек Юсупович деле жогорку кеңеште унчукпай отуруп, акырын калыс сөзүн айтып койчу грамотный депутат болот деп гарантия берем. Бирбол партиясынын туз козыры ушул жигит. Тааныбагандар таанып алгыла. Кудрет Тайчабаров. Мирлан Жээнчороев, Республика партиябыз кылмышкерлер менен коррупционерлердин бийликтин алышына жол бербейт. Кыргыз Республикабыз оор абалга кабылды. Алдыга жылыш жай болуп, олуттуу өзгөрүүлөр жок болуп турат. Акыркы эле пандемия учурунда биз экономикалык жактан алсызданып, 600 миллион АКШ долларына чукул сыртка дагы карыз болдук. Аны негизинен ишенимде аз, үмүт жок кесе болуп турган учур. Бул тууралуу Республика партиясынын курултайында партия лидери Мирлан Жээнчороев айтты. Жээнчороев Республика партиясы дайыма элдин жүгүн көтөрүп, өлкө саясатын өнүгүүгө буруп келгенин айтып, ийгиликтерге токтолду. Алдыдагы шайлоодо Республика партиясынын жеңишке жетүү мүмкүнчүлүгү чоң экенин белгиледи. Элибиздин ишенимин 10 жылдан бери арттырып келген Республика партиябыз эң көрөгөч, эң алдыңкы программаларды сунуштап, аларды аткарып келген. Республика партиябыз эр жүрөк, экономиканы түшүнгөн командага бай. Бүгүн Республика партиябыздын мойнунда чоң милдет турат. Бул биздин элибизден, өлкөбүздүн, ата-бабаларыбыз бизге мурастаган жерибиздин алдындагы чоң парзыбыз, деди партиянын төрагасы. Андан ары ал Республика партиясынын шайлоо программасынын айрым учурларына токтолду. Биз Кыргыз Республикабызда акыйкатты орнот алабыз. Адилеттүү сотту, адилеттүү укук коргоо органдарын алып келебиз. Республика партиясы уурулар менен коррупционерлердин бийликти алышына жол бербейт. Кыргыз Республикабызда дарыгерлер даңкталган, мугалимдер баркталган, маданият тарыхыбыз катуу сакталган өзгөрүүлөрдү алып келебиз. Жаштарыбыз аалам менен атаандашкан заманбап билим алып, дүйнө багынталчу мүмкүнчүлүк түзөбүз. Биз Кыргыз Республикабыздын эгемендиген, элибиздин эркиндиген биз сактап калабыз, деди Республика партиясы. Эске сала кетсек, бүгүн Республика партиясы курултайын өткөрүп, ага аймактардан чакырылган 77 делегат катышууда, алдыдагы шайлоодогу программа талкууланып, партиялык тизме бекитилет. Орусиянын президенти Владимир Путин Александр Лукашенкага аскердик жардам көрсөтүүнү сунуш кылды. Белоруссияда Белоруссиянын көз карандысыз тарыхында аттуу ири нааразычылык акциясы болуп өттү. Алар Александр Лукашенканын президент болуп такка отурушуна жана милиция кызматкерлеринин райымсыз күч колдонгондоруна нааразычылыктарын билдирүү иретинде Белоруссиянын Минск шаарына 10 миңге жакын тургундар чогулган. Бул тууралуу чет элдик маалымат булактары жазып чыгышты. Маалым болгондой, демонстрация бир аптага созулган кагылышуудан улам күчөп, анда 6700 адам камакка алынган жана бийлик тарабынан кыйноолор жөнүндө кеңири айыптоолор келтирилген. Россиянын лидери Владимир Путин Александр Лукашенконун 26 жылдык бийлигин бекемдөө үчүн күрөшүп жаткандыгына карата аскердик колдоо сунуш кылды.
Дүйшөмбү күнү автократтын лидери заводтун жумушчулары менен алдын ала уюштурулган фотосүрөттө чочулаган, ал эми мамлекеттик телеканалдын кызматкерлери өлкөдө цензурага каршы нааразычылык билдирүү үчүн студияларды куру калтырышкан. Оппозициялык талапкер Светлана Тихановская азыркы учурда Литвада жашырынып жүрүп, убактылуу лидер катары кызматка өтүүнү сунуш кылды. Бүгүн 19 августта Мекеним Кыргызстан саясий партиясынын съезди өтүп жатат. Бул аталган партиянын парламенттик шайлоого биринчи жолу катышуусу. Бирок ал буга чейин жергиликтүү кеңештерди шайлоого катышып жүргөн, тактап айтканда Ош жана Бишкек шаардык кеңештерде өкүлдөрү бар. Бүгүн съездин жүрүшүндө жогорку кеңештин депутаттыгына талапкерлердин тизмесин жана партиянын программасын бекитүү пландаштырылууда. Съездге катышуу үчүн Кыргыз өлкөсүнүн бардык аймактарынан делегаттар келишкен. Иш-чара ачык асман алдында бардык санитардык нормаларды сактоо менен өтүп жатат. Башкы максат партиянын программасын жана талапкерлердин тизмесин тандоо. Съезд коронавирус пандемиясы өмүрүн алып кеткен мекендештерди эскерүү менен башталды. Партиянын төрагасы Мирлан Бакиров съезддин катышуучуларына жана делегаттарга кайрылып, таза жана ачык шайлоо өткөрүүгө чакырды. Ошондой эле партия лидери өлкөдө демократиялык жана жалпы адамдык принциптердин маанилүү экендигин белгилеп, партия мүчөлөрүн жана атаандаш партияларды ыплас аракеттерди калтырып, чыныгы программалык багыттардын күрөшүн өткөрүүгө үндөдү. Белгилей кетсек, 20 августка чейин шайлоого аттанган партиялар БШКга талапкерлердин тизмесин бериши керек. Жогорку кеңешке шайлоо 4 октябрда өтөт. Нуржигит Кадырбеков Ыйман Нуру партиясынын лидери болду. Бүгүн 19 августта Ыйман Нуру партиясы да кезексиз курултайын өткөрүп жатат. Съезддин жүрүшүнө Facebook социалдык тармагына журналист Улукбек Карыбек уулу кыска видео жарыялады. Анда маданият, маалымат жана туризм министринин орун басары Нуржигит Кадырбеков сөз сүйлөп жатканын көрүүгө болот. Ыйман Нурунун башка партиялардан бир өзгөчөлүгү бар. Көптөгөн партиялар биз аны кылабыз, биз муну кылабыз деп убадаларды берип барат, а биз кылып коюп, куруп коюп баратабыз, деди Нуржигит Кадырбеков. Редакция Кадырбековтун өзү менен байланыша алган жок, бирок партия мүчөсү журналист Улукбек Карыбек уулунун Маралга билдиришине караганда, Нуржигит Кадырбеков Ыйман Нуру партиясынын лидери болду. Ал эми анын кызматтан кетүү тууралуу арызын жаза электигин өкмөттүн маалыматтык камсыздоо бөлүмүнөн билдиришти. Кадырбеков буга чейин журналисттерге берген маектеринде көптөгөн партиялардан сунуш түшүп жатканын айткан. Канат Исаев жетектеп бараткан Кыргызстан партиясынын калптары. Кудайдан жөөк ачкандар топтолгон Канат Исаев башында турган Кыргызстан партиясы бул жолу элди эмне деп алдаар экен? Дегенибиз 2015 жылы элге берген убадаларынын бирин дагы иш жүзүнө ашырышкан жок. Алсак жаңы төрөлгөн балдарга 50 000 сүйүнчү пул берүү, Бишкек, Ош шаарларында жүздөгөн автобус алып келип, мектеп окуучуларынын, пенсионерлердин жол киресин бекер кылабыз деп ооз көптүрүшкөн. Анын бири аткарылбады. Бул эч нерсе эмес. Исаев жетектеген Кыргызстан партиясы республика боюнча 500 тигүү цехин, 500 теплица, 500 кайра иштетүүчү чакан өндүрүш ишканаларын ар бир облустун борборлоруна, ар бир районго куруп, миңдеген жумуш орундарын түзөбүз деп айкырык салышкан. Мына андан бери туура 5 жыл өттү, бир дагы убадаларын аткарышкан жок. Эми болсо беттери кызарбастан жалаң акчалуу, элди ренжиткен талапкерлерди топтоп шайлоого аттанышты. Шайлоодо бир көрүнүп, кооз убадаларды берип, кайра жок болуп кеткен партияларды эми кайра шайлай турган болсок, өз шорубуз. Кыргызстан эми сүйүнчү полду 100 000 кылабыз. Республика боюнча 1000 ашуун теплица, тигүү цехин, чакан өндүрүш ишканасын курабыз деп чыкса, таң калбай эле койгула. Булак Фаула Кейжи. Курманбек Бакиев кайсы мамлекетте экендигин өзү билдирди. Кыргыз Республикасынын мурдагы президенти Курманбек Бакиевди Белоруссияны таштап чыгып кетти деген маалымат туура эмес. Бул тууралуу жергиликтүү айрым массалык маалымат каражаттары жазып чыккан. Бүгүн 19 августта Назар Ньюс маалымат агенттигине экс-президент Курманбек Бакиев төмөнкүчө билдирди. Кыргызстандын мурдагы президенти Курманбек Бакиев Белоруссияны таштап чыгып кетти деген сөз чындыкка дал келбейт. Мага оор абалда Белоруссиянын президенти Лукашенко качкын макамын берип, ал тургай жакшы жашоого шарт түзүп жатса, Лукашенконы кыйын кырдаалда аны эч качан таштап кетпеймин. Аягына чейин жанында болом. Буга чейин дагы мен бирөөнү саткан эмесмин, сатпайм дагы. Учурда Минскте элемин, дагы кайталайм, бул киши менен аягына чейин болом, деди Курманбек Бакиев. Эске сала кетсек, 9 августта Белоруссияда президенттик шайлоо өтүп, учурдагы президент Александр Лукашенко 80.1% добуш менен 6-чы мөнөткө кайрадан шайланган. Бирок ошол эле күнү Минск шаарында жана башка шаарларда нааразычылык акциялары башталган. Учурда абал туруктуу.